Улантабыз 30-чу декабрь жаңы жылга бир күн калды. Бизде болсо конокторубуз бар. Жыл жыйынтыгы темасын буйурса бүгүн биз дагы жыйынтыктайбыз биздин конокторубуз менен. Эң алгачкы эле коногубуз стилист барбер деген жаңы термин уктум. Бүгүн азыр ошону билебиз бардыгыбыз эмне экенин. Темир Улан Айдарали стилист бизде конокто. Саламатсызбы? Кутмандарыңыз менен. Келе жаткан жаңы жылыңыз менен. Рахмат. Келиңиз, сиз менен дагы жылды жыйынтыктайлы, анан кийин азыр жаңы термин угуп алып, мен аябай таң калыштамын. Бул эмне деген? Барбер. Туура айттыбы? Барбер. Эмне деген бул? Барбер бул эркектердин көбүнчө тармагын бир тармакта алып кеткен, көбүнчө сакал жана чачты. Азыр деген кооздоп жанагы бакенбардтарды дагы кооздоп жасап атышпайбы? Ошол барбер деп аталат. Демек ошол тармакта жумушту аткара турбайсызбы? Азаматсыз, мен буйруса дагы бир 5 жылдан сакал коеюн деп атам да. Ошондой Темир Улан барабыз. Ошол барып турам. Жакшы, ушул 2016 жыл сиз үчүн кандай жылдардан болду? 2016 жыл бул аябай мага көп нерсени сыноосуна алып келген жылдардан болду. Көп жаңылыктарды, көп ачылыштарды. Мисалы мен быйыл көбүнчө чет өлкөдөгү ушундай барберлер менен таанышып, ошолор менен жумуш обмен опытом ушундай тажрыйба алмаштырып көп нерселерди үйрөндүм. Негизи эле бир гана мырзалардын эмес, айымдардын да чачтарын кылчусузбу же кыласызбы же ойдо барбы? Айымдардын да сакалдарын эмесиз. Айымдардыкын башында кылчумун. Анан кийин ойлонуп көрсөм, биринчиден бул күнөөлүү болуп келет экен, мындай туура эмес келет экен да биздин диний көз караш менен караганда баягы мырза киши, эркек киши эркек кишинин чачын алган жакшы болот. Анан ошол экинчисинен бул туура экен өзү деңге бул айымдардын стилисттин чачын караган бул бир гана айымдар эле түшүнөт экен, эркектердики болсо эркектер эле түшүнөт экен да ошон үчүн эң баштысы, эң баштысы. Ошон үчүн мырзаларга эле токтолдуңуз э? Анан бир ошол мырзаларга болгондо дагы бирке чектелүү болуп мындай алдыга деле умтулуң батыраак болот да, батыраак өнүгөсүң ошон үчүн анан бара бара мына жылдан жылга мырзалар дагы өздөрүн аябай карап башташты да. Бир гана сиз барбер деп атасыз, чачты жасалга, андан сырткары мырзалар маникюр педикюрга деле барып атышат. Себеби деген жок, чындап эле өздөрүн жакшы маникюр дегенде ал тазалап жаштан кагып берет да. Бир гана ошондой чач менен чектелбестенчи, эмнеден улам болуп атат ушундай бир аз мындай эркектик образ калабы дегеним да. Жок, бул по моему мындай может айымдарга эме кылган го, өчөшкөн өчөшкөн го, өчөшкөн жагуу дагы эмес. Менин оюмча мындай болуш керек, быйыл тескерисинче баардык мырзалар ушул жылы чыныгы мырзалардай көрүндү окшойт. Себеби дегенде көп эле мушкерлер жана ошондой эле көп эле ырчылар, көп эле шоу бизнестин өкүлдөрү баардыгы ушундай жаш балдар да, айрыкча бир 20 жаштан бир 35 жашка чейинки мырзалардын баардыгы сакалдарын коюп чачтарын кыска кылып, бирок сакалдарын сильный болуп, бирок чачтарынын капталдары кыска, үстү узун, анан сакалдары аябай узун болуп сильныйраак болуп жарашты да. Баардыгы өздөрүн карагысы келип атат го ошондой. Баардыгы өздөрүн карагысы келгенден дагы бул стиль алмашты го дейм. Мисалы 2014 жанагы күжүнпөдө узундары болсо мода болуп эмчи. Демек кайсы тренд болсо, кайсы актуалдуу мода болсо ошону эле кыла бергенде, менин таң калган жерим эй жарашса жарашпаса деле кыла беришет. Бул эмне деген сурумдук дейм да. Жок, жарашат баардыгына эле мындай жакшылап тандап бериш керек да. Ал көбүнчө эмелердин стилисттердин катасы да. Анан жараш мындай көчөдөн алар ар бир эле жумуштун өзүнүн фундаменти болот, өзүнүн мындай эмеси болот да, өзүнүн эмне деп коет эле жанагындай өзүнүн жолу болот, алышынынчы чачтын алышынын өзүнүн жолу болот. Ошону көчөдөн көрүп алып туруп эле алар ушундай жасаш керек экен деп туруп эле мындай примерно кылып туруп уруп эме алышат, алып беришет. Ошолдон бирке ката кетип туруп жарашпай калат. Бул дагы стилисттиктин стилисттин профессионалдуулугунан канчалык ошончолук жакшы кеңешин берсеңиз эске мындай жарашат. Сен дегенде байкашымча кыргыздардын биздин көбүбүз эле бешикте жатып жанагы бул жагыбыз деген баштарыбыз бир аз жалпагыраак да. Жалпак да, анан кийин жарашса жарашпаса деле мындай кыйшак укмуш чач жасалгаларды кылып жүрүшөт да, анан кийин таң калам. Поезддей болуп эле артты мындай жалпак болуп туруп башынын үстү өнөгө кетип калат.
Көчүрдө ошондой болуп калат. Анан кийин сиздер баягы айтасыздар да келген киши мисалы үчүн Конор Макгрегордун чачын туура берип ошондой кылып жасайм десе, бети мисалы үчүн мавсун тоголок болот. Чап жагы эмесчи. Анан кийин сиз айтасыз да, ой, сизге мол чач жасалга жакшы жарашат. Буну кылсаңыз окшошпой калышы мүмкүн деп айтасыз да, туурабы? Бир жолу айтабыз. Ал албетте айтыш керек мененге. Эми жасап берем деп туруп эле анан кийин Конор Макгрегорду алып астын же беттин киргизе албайсың, же артын чыгара албайсың, же сакал өстүрө албайсың, ал жакта туура эмес болуп калат го. Анан бир жолу кеңешебиз отуруп алып, башында мондай кылып сизге муну жарашпай калат, если мындай кыла турган болсом сиздики бирке башкачарак көрүнүп калат, сиз макулсузбу депчи. Бир сыйра кеңеш айтып коюш керек. Баары сиз баягы баардык эле стилисттер сыяктуу эле кардар дайыма туура деген сыяктуу немени карманак турбайсызбы? Бирок өзү чегинде. Баардыгы чеги менен. Мисалы үчүн сакалы деле сейрек өссө да, меникиндей болупчу кайра эле. Анан эми ошондой калың сакалды кааласа баары бир жасап бере албайсыз да. Жок, андайды өзүнө карайт да. Жакшы, Темирлан, сизди кайсыл жерден тапсак болот? Инстаграм социалдык баракчада барсызбы? Инстаграмда бармын, инстаграмда албетте тапса болот. Темирулан.айдарали. Темирулан.айдарали. Сизге чоң рахмат, Темирулан. Ийгилик каалайбыз. Ар дайым мыкты профессионал болуңуз өз ишиңизде. Анан кийинкиде балким Нияз сизге барып жаңы 2017-жылда жаңы образ менен кетип калат, э? Албетте, буюрса, эс алууда сизге барып ушундай бир жакшы жасап, стилимди алмаштырайын деп ойлоп атам. Рахмат сизге. Макул, сизге чоң рахмат. Жаңы жылыңыз менен.